алтын балалыктын доорунан жаңы гана ашкан Исай Өмүркулов деген жаш ырчы жигитти ким тааныбайт? Аны көпчүлүк сахнада чоңойгон ырчы жигит деп айтышат. Ал алтын балалык. Көп жылга аттуу ырларды аткарганда биз да бир саанга балалыгыбызга кайтат элек. Убакыт учкан куш дегенде кечөгүлө балакай Манамитов көп кыздардын көзүн күйгүзгөн шыңга боюу жигит болду. Алга түсүү, Гүлзар аттуу ырлары менен жаштардын да көңүлүн бура алды. Гүлзар аралады жүрөгүмүн сүйүп караганым сен. Бул жаш ырчынын жашоосунда кандай жаңылыктар бар? Эмнени жактырат, эмнени жактырбайт? Бош убагында эмне менен алектенет? Жана башка ушундай сыяктуу суроолорго жооп алуу максатында Иса менен Маяк куруну туура көрдү. Чыгармачылыгында эмне тарткансың? Негизи тайтам дагы ошол чыгармачылык адам болгон. Тайтам аккордеондо, гитарада, балалайкада, фортепианода ойночу. Эми негизи өзү композитор. Ошондуктан ошол кандан берилип, орусча айтканда гена тартып, мен дагы ошол ырчы, өзүм дагы фортепианода ойнойм, ошол ырчы пианист болуп кеттим. Учурда кыргыз орус славян университетинде окуйм, биринчи курста юридикалык факультетинде. Демек универде жыйла экенсиң да? Чынында ооба де. Бүт ошол концертинде, бүт мероприятияларды мен ушул аппаратура коюп, концерт коюп продайбыз. Кыз жырыңа тийген, кыздар сени сүйүп, сага сүйүүсүн арнап калган учурлар болгон чыгар. Анан ошоларга кандай мамиле кыласың? Эми албетте кыздардын көңүлүн оорутпай, акырын мен бош эмесмин, мен тиякта, мен ушул концертти бош албайм, кечирип кой деп акырындан айтып калам. Акырын жүрүп кетет. Акырын. Ооба. Ошо жакын Бьёрмангыздарга эң кымбат баалуу белек алган кайсы? Эсиңде ошо? Мен үчүн эң баалуу белек Нарынга барганда бир кыз ушу мен бүт сүрөттөрүмдү ушул тартып, как сказать, сүрөттөрүмдү тартып альбом катары кылып, ушул мен бүт газеталардан кайча эмет кыркып, мага эме өзүмдүн альбом китеп катарыма белек кылган да. Ошону аябай сүйүндүм, кубанычтан болчу. Чыгармачылыгыңда эмне жаңылык болуп атат? Мынакей жакында эле 2011 жылда ушул июнь айында Көлдө өткөн Fashion House International 2011 сынак өткөн. Ошол жактан эң мыкты ырчы номинация алып, ошол $2000 утуп, мага Лас Вегаска чакырып болгон да. Анан тилекке каршы бара алган жокмун. Ошол мынакей январь айында ооруп, больницада жатып, ошол өпкөмө суук тийип, ошол больницада жатып тияка бара алган жокмун. Анан Кудай буйруса алдыңкы планым ошол март айында Кудай буйруса Парижге барабыз. Ошол ошого азыр даярданып жатабыз, ырларды жазып. Анан Кудай буйруса мынакей буйруса ошол жазга ылайыктуу жаз болуп жактым деген ырым Кудай буйруса презентация болот. Сөзү Кыялбек Урманбетов, обону Мирлан Абдыраевдики. Көп күттүрүп кирип келген жаздын алгачкы күнүндө калган майыңызды сырттан улоону туура көрдүк. Иса менен майыктешип жатып, ал жаш болсо да анын убактысы аябай тар экенин байкадык. Ачам, ушул бала чактан эле баштап сахнага чыга баштадым да, ошо оюнга тоюп ойнолдуңбу? Чынында көп эле ойногом, бирок ушул оюнга тоюбай, кичинекейинен бери эле ушул чыгармачылыкка берилип кеткендиктен кичине ошо оюнга тоюбай алыстап калдым. Сахнага көбүнчө сахнага убактыңды бөлүп алган экенсиң. Ооба, чыгармачылыкка ошол кичинекейимден бери өзүңөр билесиңер, ырдап 7-8 жашымдан ырдап келатам. Ошол гастроль, концерт болуп чынында ошол оюнга да убактым жетпей. Ооба. Кичинекейиңде кандай эле? Тентек шок? Кичинекейимде шок балалыкчымын, аябай тентек. Бирок ошол 1-2-3 жашымда ыйлак болчумун. Ыйлак болчу.
азыркы учурда мамлекеттик деңгээлдеги концерттерге катышып жүрөсүңбү? Ооба, жакында эле мынакей площадь аянтыбызда өткөн, Алатоо аянтыбызда өткөн Нооруз майрамдан ырдагам. Азыркы убакта ошол бүт правительственный концерти кылып атам да, аракет кылып атам. Кечкери ырдап жүрөрсөң анан кечинде эмне менен алек болосуң? Колум бошобой чын да, ошол эртең менен сабакка кетип саат 2:00 ошол саат 2:00 чейин 2:00 3:00 өзүм шаардагы номер 4-чү музыкалык мектепте окуйм. Ошол жактан хор, вокал, сольфеджио, гитара, бийге барып 6:00 чейин ошол мектепте, анан кечинде эми концерт болуп ошол свадебный корпоративкалар болуп же банкеттер болуп ошол менен алек болуп. Концерттен тапкан акчаларымды кантип коротосуң? Эми негизи ушул бүт акчаларымды эле ошол жаңы ыр жаздырып, жаңы клип, өзүмдүн как бы стиль, имидж ошол эле ортом. Ооба. Азыр көрдүк да, ошо жаңы ууна тебип жүрөсүң окшойт. Ооба. Тулпарыңды качан алдың дегенде? Ошол 2011 жылда күзүндө иштеп Москвага барып гастролдорго ошо катышып корпоративкалардан акча таап машина, жаңы ошол Golf 4 маркасында машина алгам. Ичи кожа. Ошо Гүлзар аттуу дагы ыр жаратайын деп атасың ошол эле. Негизи мен ошол кичинекейимден ырдап 13 жашымда үнүм орусча айтканда переходный возраст, мутация ошол кичинекейимден мужской үнгө эме болуп Гүлзар деген ырым ошо 15 жашымда жазгам. Как бы биринчи кадамым ошол ыр менен. Эми Кудай буйруса ошол менен токтолуп жаңы жакшы ырлардан жазып жаз келгенде сүйүү кошо келет дечи эле. Сүйүүлөр келип атам. Азырынча келе элекпи? Чында ушул азыр чыгармачылык ичинде иштеп убактым бошобой. Ошол сүйүүгө да убакыт жок. Евразия жылдызына катышпадың беле? Ооба. Ал жакта эмне болуп өтпөй калдың? Негизи ал жактан биринчи тур, экинчи тур кастинг болгон. Ошол биринчи, экинчи турдан өтүп кетип анан мен ойлойм калыптар тобуна мен жаккам, бирок ошол тилекке каршы жашым жеткен жок. Анткени ошол тияктан ошол Турцияга барганда контракт түзүп совершеннолетний болуш керек экен да. Менин жашым 16 да. Кудай буйруса эми ошол пландар көп, 18 жашыма толуп дагы деле чоң ошол сынактарга катышып аракет кылам. Ал эми Сейил бакта фотосессия бүткөн соң ырдап бербейсиң деп калдым эле, ырчы уялдыбы жыйгандай тартынып отуруп акыры созолонто ырдап берди. Ханым эсе сиздер үчүн Гүлзар ырымды жанды үн менен ырдап берем. Гүлзар араладым, жүрөгүмөн сүйүп карагыным сен, карагыным сенсиң, самагыным сенсиң, аягыным сенсиң, өмүргө теңсиң. Алгачкы сүйүү жазым кымбат белек мага канат бере.